Тереземди бирөө мени карап жаткандай сезип эмне кылышым керек? Анан дагы мага түн ичинде бөлмөнүн бир аз ачык турган эшиктен бирөө мени көрүп тургандай сезилет. Тем окутушуңуз керек, тем салдырышыңыз керек. Бирок Кыргызстанда акыркы 1-2 жылдын ичинде жин менен иштешкендер, дем салгандарды айтып атам. Дем салып, дем окугандар өтө аз сандагылары туура багытты карманып калышты жолду. Көпчүлүгү бизнесмен болуп кетишти. Бизнесмен болуп кетишти. Этияттаңыз. Эң жакшы жол ошон үчүн бүгүнкү күндө өзүңүз жолукка келип, 5 мал намазды тирилтип, таарат кусул менен жүрүп, өзүңүз дем салганга жетери жок. Бул бирөөнүн дем салганы, бирөөнүн колу менен кашык жеген, тамак жегендей эле кеп. Канчалык салып берсе деле өзүңүз жегенге жетпейт да ал. Канчалык. Ошон үчүн өз колуңуз менен жеген сиңимдүү болот. Кандай кыласыз? Жолукка кирип 5 мал намазды окуңуз. 5 мал намазды окуган адамды эч ким шайтан азгыра албайт. Бул бир. Экинчиси даарат менен жүрүңүз. Үчүнчүсү эртең менен кечинде ушул амалды жаттап калыңыз. Анткени мен өзүм окуп атам, бизде сыйкыр күчтүү экен. Дин илимин таркатам дегендерге сыйкыр катуу окутулат экен. Биз дин илимин окуп жүрсөк, көрсө сыйкыр илимин сырттан келип окуп жүргөндөр көп экен да. Сыйкырдын башында тиги жөөттөр турат. Анан мындай кыласыз. Манзил деген бар. Асеке сумкаңыз биякта эмеспи? Дуалар, манзил деген бар. Дуаларды эртең менен кечинде Шейх Хакимулла Таханови манзил Курандан сыйкырга каршы аяттар топтолунган манзилди окуйсуз биринчи. 3 жолу баштан аяк окуганга аракет кылыңыз. Жанагындай кирилл алфавити менен болсо да эстеп калдыңызбы? Экинчи 41 жолу Хасбуналлаху ва ни'мал вакил. Эстеп калдыңызбы? Хасбуналлаху ва ни'мал вакил. Аллах бизге жетиштүү, ал кандай жакшы сактоочу зат. Үчүнчү 41 жолу аятыл курсуну окуңуз. Эмнеге 41? 41 менен Аллахтын кудуретин чектеп атасыңбы? Бул аалымдардын тажрыйбасынан өткөн. Кааласаңыз 1 жолу окуңуз, кааласаңыз 3 жолу окуңуз, эч ким тыйбайт санды. Эч ким Аллахтын кудуретин чектебейт. 41де болгон аалымдардын тажрыйбасы бул бидат эмес. Ошол 41 санда ошолдун таасири көбүрөөк болот экен дегендей эле маани. Айтор манзилди окуңуз, Хасбуналлаху ни'мал вакилди окуңуз, аятыл курси, Фалак Настарды окуп жүрүңүз. Иншалла шайтан илеше албайт. Анан сиз көрүп атканыңызга караганыңызда жалгыз окшойсуз. Күйөөгө тийлек болсоңуз күйөөгө тийиңиз, жана карагандар күйөөңүздөн коркуп эле келбей калат. Көп аял затына бул чын сөз. Көп аял зат күйөөгө чыкпаган себептен ошондой көрүнүп калат, илешип калат. Эркек кадимкидей ордон сактайт. Анан күйөөңүз алыста болсо эртерээк келиңиз, бияктан иш бар экен деп тааныштарды ишке салып чакыртыңыз иншалла. Дем салыңыз.